Туугандар, ассалому алейкум, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер! Бүгүн 22 январь 2025 жыл. Сиздерге түшкү курстарды көргөзүп беребиз. Рубль өстү, достор. Жумуш кылып аткан жумушубузду да таштап, сиздерге көргөзүп бергени келдик. Сиздер видеого лайкты басып, жөн көрбөстөн башка бир туугандарга дагы бөлүшүп коюңуздар. Жетиген акча алмаштыруу жайынан баштасак, бул жерде доллар 87 сом 45 тыйын, доллар ошол боюнча, евро өскөн, 91 сом 20 тыйын, рубль 88 тыйын. Достор, мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, сатуу 89,5 тыйын. Туугандар, Азия третий көрүңүздөр: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 90 сом 90 тыйын, рубль 88 тыйын. Мына сатып алуу лир 2 сом, юань 11 сом 30 тыйын. Бул обменкада дагы 88 тыйындан алып атат рубль. Доллар 87 сом 45 тыйын. Мына доллар издеп жатат байкебиз, доллар жок деп атат. Мына, туугандар, колдон келишинче көргөзүп берип атабыз. Кар жаап атат Бишкекте, суук, ага карабастан сиздер үчүн кызматтабыз. Сиздерге оңой, достор, видеого лайкты тырс басасыздар, каналга катталбай көрсөңүздөр, катталыңыздар, оң тарапта подписаться кнопканы басып. Ошондо биз киргизип аткан видеолорду биринчилерден көрүп турасыздар буюрса. Мынакей, дагы көргөзүп беребиз алдыда. Сити Про акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 90 сом 50 тыйын, рубль 88 тыйын, сатуу 89,5 тыйын. Бул обменкада гана ылдыйраак экен бир аз, 87 тыйын боюнча калып кеткен. Бул сатылышы 88,5 тыйындан. Бул обменканы мындай түшүнсөк болот, достор: рубльди сатып атат, мурда алган 88,5дан сатып атат, а булар чогултуп атат 88 тыйындан алып. Сатуу 89,5 тыйын, доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом. Мына ушундай колдон келишинче көргөзүп бердик. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий ачык, достор, жазыңыздар. Алдыда дагы өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө көргөзүп бергенге аракетти жасайбыз. Сиздер каналга катталып көрүңүздөр, ошондо биз киргизип аткан видеолорду биринчилерден көрөсүздөр.